Баарыңыздарга ассаламу алейкум. Биздин телеграмдагы буюрса Рогустун YouTube чыкты. Ани деген Ади деген байкы толуптур. Ник кыргыз родной деген. Жакшы. Бул жерде не бул жерде оюн баштайбыз. Бул жерде соло против сквад оюн кетти. Ранг А болчу. Разлет өттө жакшы эмес, бирок разлет бар. Кантыга кеттик, анда матчты көрөбүз. Достор, силер лайктан басып колдоп коюп туруңуздар. Пока что кеттик. Ой ой, паруштан чүрмүн атып баштады го. Виктор, Виктор любит кунг-фу. Ай, Виктор знает кунг-фу. Виктор любит траву. Азан жок, болду акем. Биринчи адамды атты, бирок бул жерден болбой калды. Дальше не было Роназа Берге. Көрөбүз. ХП почти 20% эле гана бар. Алды да молот монета алды. Жакшы молот менен. Алдындан Элирул есть. Жакшы оң жагынан. Ойбай. Мындай жакшы биринчисин да бөлүп кетти. Достор, ушул видеону 111 лайк кылса болбойбу? Ат Душинский. Экинчи эмеде жизнинде так Ясный Полянага келди. Пока что Ясный Полянада өзү жалгыз. По полям, по полям, сени так приедет к нам болуп атат. Достор, бул жерден адам угуп алдына келе жаткан мезгил десек болот. I am flow free so high green faint. Тамаша, бул жагы прикол эле. Мындай айга мендер өзүм билген жок, кайсы тилде сүйлөп аттым. Колдоо берип туруңуздар достор, видеону көрүп лайктан басып комментарий жазып, эми лайк бекерли го, эми бир лайк басып койгула, эми жалпы эмес го, эми ушундай розыгышка уткандан кийин. Бул жерден бетке бет пуш кылам дейт, качан эле кыргыз күтүп өлчү эле деген символ менен кетти окшойт. Базар жок. Хайя молоттор гренадор байке окшойт бул. Кыргыз родной эмес эле гренадор байке окшойт. Жакшы. Палям па палям па палям па палям. Походу кырышат окшойт э. Ушул эки өлүк экен да. Бул жерден эсиле өлүп кетет болчу болсо, анда экинчи жерден, ой, үчүнчү жерден да өлүп кетет болчу болсо, албетте дагы бир шанс беребиз. Поддержка бул бизден. Мууга жарыла таасир буюрса. Халяк. Ой, бул сыртка кетип калды. Кинжалды алып туруп эле кыша чыкса жакшы болмок негизи. Үстүңкү дагы келе бер, күтө берем деген немеде отурат окшойт. Күтүп алам деген эмеде походу. Крыша кетти. Мынан ат төрө лайк басыш керек, хпсын байкадыңар деп 1% башты. Базар жок, базар жок. Жашап кетти. Бул жерде общага жактан шак угулду. Келди. 150 рубль алам деп. 150 рубльга келе жаткан мезгил эмне берди. Алдында жакшы нок болду. Жакшы добивкасы менен 3-кү килл. 150 рубль чөнтөктө. Бул жерден ивент адам жок. Бул жака келдик, алдында багини көрдү жана макларен турат. Макларенге бир адам чукап баратат. Зарымдаш керек. Сарымонья өлдүм, сарымонья өлдүм. Амнын тиги болду, кандай болду? Кичине өйдүрө кулатса болмок да. Сырды. Байды, байды, байды. Хорош, бүттүлдү. Оң жагы менен обход кармаш болот, сразу сразу бат баттан обход кармаш керек. Элдешке бул жерде барып чыкпайт. Оң жагы менен баш керек срочно. Достор, лайктан басып коюп туруңуздар, каналга катталып лайктан басып 200 подписчик кылып салалы. Макларен келет атым, Макларен. Байгини биринчи ачып кетип жаткан. Ай, эми бул жерде позиция болбойт, качыш керек деди окшойт. Качты.
Мен жана сарымына келип түштүм, бир окулда кыйын болуп атканда койду. Мен жана тигилер көрсөлмө, мага аяк батат. Анан сүйлөшөм дейт окшойт. Каналга подписка кылганды достор, подписка кылганды унутпайбыз, лайктан басканды унутпайбыз. Канча актив көп болсо, ошончо сумманын немеси көтөрүлөт. Например, 1 кило 100 рубльга көтөрүлүп кетиши мүмкүн, 70 рубльга көтөрүлүп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн баардыгы силерден зависит этет. Лайктан басып, комментарий жазып, подписка кылып колдоп туруңуздар. Бул контент силер үчүн. УАЗ менен келди. Ач керек да консоль. Хорош, биринчи ток. Аркасында машина келди, жана ал болуп кетти. Да, аркасында машина. Ошо аркасында машина келип тур. Сразу далек калыш керек, кайсына башташ керек. Позиция алмаштырыш керек. Бул жерден каштык, кеттик, полиция болбой калды. Биздин сүйүктүү күйөрмандар алдыбызда байге чейин келип атат. Эмне чыгарды зарын сол жагын чыгып атсаң болмок негизи. Ошондон нук кылганга кичине көбүрөөк шанс болмок. Пока что биякта болбой калып башка жака бара алды деген ойдобуз. Пока что чүнтүктө 200 рубль жанымызда байге келип атат. Юмби. Ой, ой хорош. Мен өлбөй алдым деп. Хорош, жакшы. Юмби мен жүрүп койду. Голова тийди, прям нормально чёткач. Ай башма, ай деген тийип отур калды. 4-нчи килл бу менен 5-нчи килл келди. Чоң санайбыз. 3 2 1. Let's go! 5-нчи килл чөнтөктө. 200 рубль чөнтөктө. 5-нчи килл КТ-да да койду. Кеттик анда. Бул жерде пока эч ким жок деп, бул жерден адам издеп жүргөн кезибиз, бул жерде адам ылдый жакта атчулар болуп атат, машиналар келип атат, биякта fight, fight болуп атат, жакшы эле. Мен мындай сөзгө көп деле жокмун, прямо мындай көрккөндөй сүйлөп бергендей, бирок аракет кылып атабыз. Буюрса тил жагын өнүктүрсөк жакшы болот, жакшы сүйлөп беребиз. Это консерация бомок да. А, он же кто там? Наклон, наклон. Ай, не бешеный. Ай, чаше. Ай, чья мамбу кетил чак. Чё там, ой, он гандол? Интернет чаше улыбает, так, короче. Ханча, беш... Ой, чаше, да? Беш кил олду, а? О, беш кил олду. Чаше, беш кил, сонда 250 рубль, а? Угу. Чаше. Эмел, кара. Оу. Эмел, 250 рубль эмес, ушул немеге 60-70 салып берсең болот эле. Мага эртүүгө жетпей атат да, 320-100 болуп калып тур. Сөзсө, ошондо 250 рубльга эле салып коеюн, айтса. Ошо 60-100 чыгабы, ошо болот. Канча 60-70 250-ге келсе керек эми бир. 60-70 керек. Ооба, 100 рубль болуш керек өзү. Э, калганычы? Калган жөн эле ооба. Мынтип уялып чалып дагы ойнотпой коюшпадыбы? Мынтип уялып коеюн, уялып коеюн, жакшы. Анау неме? Мынде жатам. Контент кандай экен ошо жөнүндө 2-3 сөз туда-сюда ары-бери кылып ийгиледи. Контент жакшы, каналга ийгилик, жакшы чыгарып атасыңар. Биздан жөнөтөбүз досторго, тааныштарга. Катышуулар көргүлө деп. Адыше. Оюңарды көрүп атабыз. Жакшы ойноп атасыңар, молодец. Рахмат, рахмат. Максатыңарга жетти. Рахмат, рахмат. Чоң рахмат. Все, хорошо. Кыргыз родной байке братан мейли анда. Азыр силерге которуп коем, э, бүгүн обязательно которуп коем. Макул.